Илим эң төмөнкү даражадагы адамдардын кадырын көтөрөт дейт. Ата ибн Аби Рабах деген аксак кул болгон Меккеде. Буту аксак, бир көзү чалыр, өңү кара, жеткен көркү жок адам, бирок аалым экен, Кудайым көтөргөн экен. Ошого падыша эки баласын жетелеп келип, ажылык кылайлы дедик элек, мынакей, кантип кылабыз деп сурап атышты дейт. Падыша Амиргелди оозун тиктеп олтурбастан, китептер бирнеке кылып атканбы, ушул жакты караган бойдон жүзүн буларга буруп койбостон, маселесин айтып берип, барганда мындай табап кыласыңар, анан мындай болот деп айтып атты дейт. Ошондо падыша: «Мен халифамын, бул бир кара негр кул, — дейт, — ушунун астындагы болгон кордугуму эч качан эсимен чыгара албайм. Туруп илим алгыла, болбосо падышалыгың деле сени толуктуу урматка жеткире албай турбайбы илим болмоюнча», — деп халифа балдарына осуят айтты дейт. Хасан эл Басри, бул кул болгон. Ибн Сирин, бул дагы кул болгон. Азирети Макхул, бул дагы кул болгон. Булар илим жана такыбалык менен бийик даражага жетишкен адамдар. Мен окуп атып, Хасан эл Басриди окуганда чочуп кеттим, кантип эле деп, падышанын баласы деп ойлогон экенм.